Биз азыр Ак Суу районунда жайгашкан керамзит чыгаруучу заводдо турабыз. Бул жерде азыркы учурда курулуш иштери жүрүп жаткан учуру жакынкы аралыкта ишке кирүү планында турат. Эгерде бул завод ишке кире турган болсо, жылына 50.000 метр куб керамзит чыгарууга алакташтырылган. Ал эми азыркы учурда 75 кызматкер иштеп жатат. Бул жерге келип салынып калганы заводдун керамзит деген материал Союз кезинен бери, илгертеден бери билип келген материал. Бул жерге салынып калганы, биздин бул жерге келип калганыбыз бул ушул биз турган жерден өйдө карай кеткенде Ак Суу деген сайдын жээгинде мунун сырьёсу бар. Ошондон керамзит жасалат. Бул завод болсо өзү Балыкчы шаарында турган, 86-жылы ишке берилип, 91-жылы Союз тарагандан ошо менен токтоп турган. Биз ошол долбоор боюнча ошо жерге барып сүйлөшүп, алардын козоюндары менен сүйлөшүп, бул заводду ошондо 20-жылдары сатып алганбыз. Андан кийин бул жердеги элдер менен сүйлөшүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, алар ошол заводдун биринчи алардын талабы ушул Ак Суу айыл өкмөтүнүн жерине салынсын деди завод. Анткени бул жерге баягы местный налог деген бар, местныйлар иштейт, жумуш орундары болот деген бар. Ошого байланыштуу алар ошондой шарт койгон. Ушул жерде өзүнүн мурдагы 72-жылдары бул жерге уже айдоо жерге болбойт, прочий деген статусу бар экен, ошол жерди беришкен. Биз ал жердин документтерин баарын бүтүрүп, болгон жанагы заключениелерди алып, жерди 49 жылга бизге завод салганга уруксат берип алганбыз. Андан кийинки стадия боюнча келгенде Кыргыз индустрия ачык акционердик коом ачылып, биз аларга кайрылдык. Биздин момундай долбоорубуз бар. Биз керамзит менен иштеп келатабыз. Курулуш тармагында көп жерде колдонгон жерлерде иштеп келатабыз. Бизге азыр финансы жагынан биртке жардам берсеңиздер деп кайрылдык. Кыргыз индустрия болсо бизге жардам берип, бул өткөн жылдын июль айларынан баштап, августтун башы, июлдун аягынан баштап, Осо керамзит деген фирманы ачып, 49% Кыргыз индустрияныкы, 51% биздики. Ошо менен ишти баштаганбыз. 1 миллиард сом акча жаңы түзүлгөн мамлекеттик ишкана Кыргыз индустрияга бөлүнүп берүү боюнча бизге келген. Биз аны колдоп бергенбиз. Албетте, биринчи келгенде бул проект боюнча жакшы сөздөр айтылган. Ошо биздин бүгүнкү күндө токтоп калган, иштебей калган ишканаларды кайра жаңдантуу, алар иштетүү максатта берилип аткан акча баарыбызга жаккан. Биз колдоп бергенбиз. Максаттуу иштелип атат ошо акчалар деп чыгып келип, мына биз өзүңөргө белгилүү болгондой мына таанышып олтурабыз. Албетте, суроо көп. Биз бул жерден чыгып, биз булардын офисине барып, ал жерде жетекчиси менен, ошондой эле булардын жааматы менен жолугушабыз. Мындан тышкары дагы бир-эки проекттерди, ийгиликтүү проекттер деп айтып атышат. Эми ошолорду көрөбүз. Анан ошол жерде суроолор туулат, суроо жооптор болот. Ошонун негизинде биз кандайдыр бир жыйынтык чыгарабыз. Бул печка жанагы заводдун жүрөгү деп коебузбу. Эң негизги детали ушул жер. Мунун узундугу 40 метр, диаметри 2,5 метр. Ичинде дополнительно огнеупорный кирпич менен ичинен капталып чыккан. Мунун салмагы, печканын салмагы бери болгондо бир 220-230 тонна болот. Эки опорада турат, эки жерге таянып турат, айландырган өзүнүн двигательдери бар, ошо менен айланат. Аркы башынан биз турган жерге болсо ысык келип уже бышып түшкөнү түшөт бул жерге. Аркы башынан болсо жана слайнец салынат. Биз турган жерде болсо пульт управления деп коебуз. Бул жерде жанагы башкаруу жергендердин баары, кнопканын баары ушул жерде болот, двигательдерди иштеткен. Горелка, отту ушул жактан берилет. Мунун ошол жанагы 40 метрлик печка өзү 3 градус уклондо турат, ал түз турбайт. 3 градус уклон атайын берилген, ошо түшүп айланганда уламдан бери жылып отурат. Ошонун эсебинен күйөт, бул жагынан готовый продукция алынат. Ылдый жанында холодильник турат, холодильниктен баягы өзүнүн жеткен температурасына жеткенден транспортерный лента менен сыртка алынып чыгып кетет, готовый продукция. Бул жерден көмүр менен аба кошулуп үйлөп берилет дагы. Мунун башы ар жакта да 4 метр бар. Аркы печканын ичине чейин. Ошол жерде жанагы эле газ күйгөндө горелкадай болгон башы горелка деп коебуз, ошол жерден күйүп чыгат от. Температура ичи, печканын ичи эң ысык жери 1200 градуска чейин жетет. Завод боюнча айта кетсек, завод күнүнө 150 куб керамзит чыгарат. Эң ылдыйкы баасы менен алганда көмүр менен ысыйт, көмүр менен жагылат. 1200 градус ысыктыкта жанагы сланецти ысыт күйгүзгөндө андан керамзит пайда болот. Андан сырткары да керамзиттен көп курулушка керектүү болгон
жанагы дубалдар, жерге полго койгонго, стяжка койгондо көп нерселер аябай немеси тармак аябай келин Керемзиттин курулуштан. Ошо менен иштеп атканда башка фирмаларыбыз бар. Ошол фирмаларды негизинде ошолорду жасайбыз деп ушул заводду ушул жерге алып келип тургуздук. Жумушчу орундар ачылды. Ишиңизде жакшы алдыга жылыш барбы жокпу? Бар. Албетте бар да, бул эми ушуга жараша бар. 20 кишиде иштейт. 20 рабочий. Ушуга жараша. Ушул жерде биз турган жер Кыргыз Бакча деген компания. Бул жерде мына кургатылган жашылча жемиштер чыгарат. Негизи мындай современный мындай технология боюнча, сублимационный сушка боюнча жасалган. Анан бул жерде 10 миллион каражат бөлүнгөн. Бул мурун иштеп баштаган. Ушул жерде көп оборудование, сублимационный сушка, холодильниктер турат. Анан пандемия болуп, андан мурун эме кылганда бул ишкана мындай токтоп калды да, кыйналып. Анан ошол жерде эме кылганда бизге кайрылды. Кыргыз индустрия мындай бизге жардам берсеңер деп, биз мунун баарын эсептеп, мындай карап, аналитика кылып туруп, анан биздики эми өзүңөр билесиңер, мындай сезон келгенде канча жашылча жемиштер жөн эле кетип калат. Ошол үчүн ошонун баарын иштетсе, бул пайдалуу деп биз ушуга 10 миллион основной кичине мынау эме технология жагынан көбүнчө жана эме оборотный жагына на закуп, на заготовку сырья. Анткени канчалык көп акча берсе, ошончолук мындай өзүнө көбүрөөк чийки эмелерди жыйнап коет, анан мындай 12 ай жылына иштей берет булар. Ошол жагынан бул иштеп атат. Бул жерде чыккан продукция өтө мындай сапаттуу, өзүңөр азыр мындай көрүңөр да, органолептика боюнча. Анан мунун бардыгы азыр чет мамлекет бир жака чыгарса, бардыгын алып кетет. Бирок биздики эң основной максат көбүрөөк чыгарыш керек. Ал жака алып барганда мындай объем болуш керек да, көбүрөөк. Ошол 21-жылы баштаганбыз. Бул жер черновой эле здание болчу, алып полный ремонт кылып, өзүбүз 22-жылы бүттүк. 22-жылы иштеп баштап, азыркы күнү Россияга кетип атат, Казакстанга, Кыргыз Бишкекте сатылып атат. Фрунзе Глобустан башка магазиндерде. Америка Биртке кетти. Ошол көлөмдөр боюнча көлөмүбүз аз, аябай эле. Көрдүңүздөр, объемубуз ушунча. Условия деле мындай таза болгону менен, бирок условия мындан да жакшы болуш керек негизи. Ар бир комната герметичный болуш керек. Немен требованиясы ушундай да, продукциянычы герметичный болуш керек, влага кирбеш керек, чыкпаш керек деген. Эми аз колдон келишинче ушундай кылып 22-жылы иштедик. Каражаттын аздыгынан токтоп калып, индустрияга барып, алар кичине көмөк көрсөтүштү, оборотко деп 10 миллион сом бөлүшкөн. Ошол 10 миллионду иштетип, бүгүнкү күнү январга чейин иштеп бүтүрдүк. Баарын ушундай заготовка кылып, аз бар даяр. Аз процесс кандай болуп атат? Клиенттер заказ беришет, заявка таштайт, ошо жараша биз упаковкалап, анан кийин жөнөтөбүз клиенттерге. Бул жерде биздин да каражат иштелет. Мына бул жерде мисалы 49% биздики, 51% биздики, 49% бул балдардыкы. Эмнеге? Булар өзүнүкүн эметип атат. Биздин оборудование, технология, жөнө холодильник, сублимационный сушка технологический линияның бардын. Булар өздөрүнүкү да. Биз ошону барын эсептеп, өзүбүздүн жагынан каражат салып атабыз. Башка проекттерде бар. Мисалы, ал жерде биздик 30%, мына Керамзитти көрүп келдик, ал жерде биздики мурун 35% болчу, азыр уже 45% болсо, азыр 21% калды. Анткени булар мүмкүнчүлүк болгондо өзүнүн үлүшүн бизден алып атпайбы? Биз ошого мындай ошол максат биздики мындай негизги болуп атат да. Биз жана проекттерди иштетип, анан иштеп баштагандан кийин биз өзүбүздүн долябызды кайра берип, ошодон чыгып кетиш керек. Башка бул акчаны башка проекттерге салып, ошол жактан иштетип кетиш керек. Анан мурункудай айткандай айтып атпайбы, бир проектке салсаңар, ошол бир проектти эле иштетип кетсеңер, ал негизи туура эмес болуп калат да. Мындай эффект болбой калат. Ошол үчүн биз көп проекттерди баштадык. Ушундай негизи. Ушу жер, ушу тректің ичинде жалаң метрден бар жерде болуш керек. Бардыгын азыр
мына сетка мактарды жасай башташты, клапишный сеткаларды жасай башташты. Ушул цехтин ичинде жалаң металлдан жасала турган буюмдар ушул жерден чыгыш керек. Күнүнө 6 тоннадан 7 тоннага чейин мык чыгып атат. Анандай кылып туруп коробкаларга салабыз. Билинбегенмин, азыр Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр, азыр билинбегенмин, акырында булар өз буттарына тура баштады. Кеткен тыйынын 1,5-2 жылдын ичинде актап өздөрү алып кайра бизге кыргыз индустриянын принципи боюнча бизге кайтарып берсе биздин анда өздөрүн частный болуп калабыз. Кайтаруу процесси башталдыбы? Кыргыз Керамзит бизге 25 миллион кайтарып берди. Дальше өзү улап кетип атат. Bular da hazır değerlenecek, gerektirir. Bular da hazır karap duruşat. Bağıl özü giyin toktop kalmasında bizge kaytarıp beri var, toktop kalmasın. Это самое главное. Biz aytıyorlar, 1 yıl iştegili, 2 yıl iştegili. Ana butunlarga tın turup alganlardan keyin azal sanda kaytarıp berdiler.